Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Иншалла, Манхажи Саликин китебинен сабагыбызды улантабыз. Өткөнкү сабакта гусул бөлүмүн окуп өткөнбүз. Бул сабакта, иншалла, андан кийинки бөлүм, таяммум бөлүмүнө киришебиз. Бул аалым айтып жатат: бабу таяммум, таяммум бөлүмү. Бул тазалыктын экинчи түрү. Биз бул китептин башында, суу бөлүмүндө окуганыбызда, бул аалым айткан, тазалык эки түрдүү болот деп. Биринчиси суу менен болгон тазалык деген. Ал эми ошол экинчиси, бул жерде эскерип атат, ушул экинчи түрү бул таяммум кылуу менен болот деп айтты. Андан кийин айтып жатат: ал суу менен болгон тазалыктын ордуна өтүүчү нерсе деди. Таяммумду, суу менен болгон тазалык эмне? Дааратсыздыктан тазалануу. Суу менен даарат алабыз, дааратың жок болсо, даараттын ордуна өтөт жана ошондой эле гусулдун ордуна өтөт. Гусул дагы суу менен болот, ошол гусулдун дагы ордуна таяммум өтөт. Эми качан өтүүсү жөнүндө айтып жатат: эгерде ошол тазалануу керек болгон, жуу керек болгон, суу менен жуу керек болгон мүчөлөргө суу жок болуп атса, толук баардык мүчөгө же болбосо кээ бир мүчөлөрүнө суу жок болуп атса дейт, ошондо таяммум аласың деди. Мисалы үчүн, даарат алганыңда жарымына жете турган, дааратыңдын жарымына жете турган суу болгон болсо, толук жетпей турган болсо дагы, анда таяммум аласың. Ошондой эле гусул алганда дагы толук денеңе жетпей турган суу болсо, жетпей жатса, ошондо таяммум алат. Эми ошол таяммум алганда суу жок болуш керек, бул биринчи шарты. Суу жок болуу керек. Суу канчалык деңгээлде жок болуш керек? Эгерде суу тапканга чейин намаздын убактысы чыгып кете турган болсо, анда таяммум алса болот. Бир жакта суу бар болсо, алыс жерде, ошону барып сууну алып келип дарат алганга чейин намаздын убактысы чыгып кете турган болсо, анда таяммум алса болот. Бул биринчиси, бул таяммумдун эң биринчи шарты. Андан кийин айтып жатат: экинчиси болсо, суу бар болсо дейт, бирок сууну колдонуудан корксоң. Эмне себептен? Зыян жете турган, сенин ден соолугуңа зыян келе турган болсо, анда таяммум кылсаң болот дейт. Эми аалымдар айтат, зыяндын чеги канчалык дегенде айтышат: эгерде сууну колдонсоң, өлүмдөн корко турган болсоң. Мисалы үчүн, катуу суукта муздак суу менен жуунсаң, өлүп калышы мүмкүн адам. Же болбосо ооруң бар болсо, жараң болгон болсо, же ошол суу тийгизген болсо, дене ооруй турган болсо бир оору менен, ошол оорусу күчөйө турган болсо, же болбосо ошол оорунун айыгуусу кечиге турган болсо, же болбосо катуу оору сезе турган болсо ошол суунун колдонуу себебинен, ошондо таяммум алса болот деп айтышат аалымдар. Эми буга далилдерин аягында эскерет, биз кыскача эскертип өтө берели. Бул жерде бул аалым айтып жатат: ушул биринчи шарты таяммумдун суунун жок болуусу же болбосо бар болсо дагы ошону колдонуудан коркуу деди. Буга далил, Аллах Таала айтат: эгерде силер суу таппаган болсоңор, анда таза топуракка таяммум кылгыла деди. Бул аяттын башында: эгерде силер оорукчан болсоңор деп, оорукчанды дагы эскерткен. Ошо оорулуу абалда дагы таяммум кылса болот. Демек, бул таяммумдун биринчи шарты ушул суунун жок болуусу же болбосо ошол сууну колдонуудан коркуусу, зыян келүүсүнөн коркуусу. Андан кийин айтып жатат: эми топурак суунун ордуна өтөт деди. Жана ошондой эле таяммум кылганда өзүндөгү дааратсыздыкты же болбосо гусулсуздукту ниет кыла турган болсо, ошондо топурак суунун ордуна өтөт деди. Бул жерде бул аалым дагы таяммумдун эки шартын эскерди. Биринчиси болсо, топурак суунун ордуна өтөт деди. Ошол таяммум кылуучу нерсе топурак болуш керек. Баардык эле жерден чыккан нерселерди кыла берсе болбойт, гипс же ошондой нерселерге кылса болбойт, топуракка таяммум кылыш керек. Бул экинчи шарты таяммумдун. Буга далил, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Сахих Муслимде келген хадисте айтат: жердин топурагы бизге таза кылынды дейт. Демек, бул жерде топуракты айтып атат. Топурак ошол. Таяммумдун шарттарынан бул топурак менен болушу керек экендиги. Андан кийин үчүнчү шарты болсо, ниет болуш керек. Ошо таяммумга, таяммум кылуу ниети болуш керек. Ошо өзүндөгү нажасаттарды, дааратсыздыкты, гусулсуздукту кетирүү ниети болуш керек таяммум аркылуу. Ниетке далил: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Сахих Бухари, Муслимде келген хадисте айтат: «Ар бир адам эмне ниет кылса, ошого жетет». Андан кийин таяммумдун сыпатын сыпаттап айтып жатат. «Бисмилля», андан кийин «бисмилля» деп айтат. Бул «бисмилля» деген, биз башында айтып өттүк, ар бир иште, шариятта эреже, ар бир иште «бисмилля» деп айтуу сүннөт деп. Андан кийин андан кийин топуракка эки колуну, эки алаканын бир жолу урат деди. Айтып жатат, ал ошол топурак менен ургандан кийин толук бетини арчып сүртөт ошол менен. Андан кийин эки колуну, билегине чейин эки колуну толук арчып сүртөт. Ушул таяммумдун сыфаты: биринчи колун топуракка уруп, андан кийин бетини толук сүртүү, эки колун толук сүртүү. Ушул таяммумдун сыпаты, биринчи сыпаты жана фарыздары. Фарыздарынан эки колуну билекке чейин толук сүркөш керек жана ошондой эле бетини толук сүйкөш керек жана ошондой эле ошол колдун, алакандын билекке чейин колдун алды жагын, арка жагы толук сүркөш керек. Ошондой эле бет дагы толук сүркөш керек. Эгерде адам баласынын, аалымдар айтат, колунда шакек бар болгон болсо, ошол колдун кээ бир жерин тосо турган нерселер болсо, ошону чечиш керек деп айтышат. Бул үч нерсе таяммумдун фарыздары: биринчи эки колуну сүртүү, андан кийин бетини сүртүү, андан кийин ошол колуну дагы, бетини дагы толук сүртүү, ошол таяммумдун мүчөсү болгон жерин толук сүртүү. Ушул таяммумдун фарыздары. Буга далил: Аллах Таала айтат: «Силер ошол топурак менен бетиңерди жана эки колуңарды сүрткүлө, арчыгыла», — дейт таяммумда. Андан кийин бул аалым айтып жатат: эгерде эки жолу урган болсо, анда деле боло берет дейт. Биринчи урганда бетин арчып, сүртүп жерге, топуракка, экинчи урганда эки колуна сүрткөн болсо, бул дагы боло берет дейт. Негизи бул сыпат толук, таяммумдун толук сыпатынан. Бул сахабалардан, Ибн Умар радиаллаху анхудан келген, Мусаннаф Ибн Абдуразакта келет. Ибн Умар таяммум кылганда бир жолу жерди уруп, андан кийин бетин сүрүп, андан кийин дагы бир жолу уруп, колуну билекке чейин эмес, чыканагын кошуп толук сүргөн. Бул Ибн Умар, сахабалардан келген сыпаты. Эгерде таяммумдун биринчи сыпаты жанакындай бир жолу эле уруп, бетти сүрүп, ошол менен эле эки колду билекке чейин сүрүү болгон болсо, экинчи сыпаты болсо, бул толук сыпаты: бир жолу уруп, бетти сүрүп, андан кийин экинчи жолу ургандан кийин ошол колдорду чыканакка чейин сүрүү. Бул нерсеге далил сахабалардын фатвасы. Бул экинчи сыпаты, ошону айтып жатат. Эми ошол таяммумдун далилдерини эскерет. Биринчи таяммумга далил: قال تعالى: فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وايديكم منه. Аллах Таала айтты: эгерде суу таппаган болсоңор, таза топурак менен бетиңерди жана колуңарды, эки колуңарды ошол топурак менен арчыгыла, деди. Эми хадистен далил болсо: عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي. Жабир радиаллаху анху риwаят кылган хадисте Пайгамбар саллаллаху айтты: мага беш артыкчылык берди, менден мурунку пайгамбарларга берилген жок деди ал нерсе. Ал эмне дегенде: мен душманыма, дейт, бир айлык жолдон мурда эле ушул сүр менен жеңишке жеттим дейт. Ушундай нерсе берилди мага дейт. Согуштан мурда бир айлык жол, ушул бир айлык жол калганда эле душман ошону Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам келатканын укканда эле сүрдөп, ошол нерсе менен жеңишке жетем дейт. Андан кийин айтып жатат: жана ошондой эле мага жердин баардык жери таза мечит, намаз окуучу жай жана таза болду дейт. Топурак менен ошол таяммум кылса болот. Кайсы жерде адам баласы, кайсы жерде намаздын убактысы жеткен болсо, ал ошол жерде окуй берсин намазын деди. Демек, жердин баардык жери таза экендигине далил болот. Андан кийин айтып жатат: мага ганима дагы адал кылынды дейт. Ганима деген согуштан түшкөн олжолор. Ал менден мурунку пайгамбарларга адал болгон эмес дейт, мага ошол нерсе адал кылынды дейт. Андан кийин мага шафаат берилди дейт. Шафаат деген бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын кыяматтагы чоң шафааты. Башка пайгамбарлар дагы өздөрүнүн үммөттөрүнө шафааттар кылат, бирок пайгамбарыбыздын өзгөчө шафааты бар. Кыямат күнү баардык үммөттөргө шафаат кылган өзгөчө шафааты бар. Андан кийин айтып жатат: пайгамбарлар, мурунку пайгамбарлар бир гана өзүнүн коомуна гана жиберилет эле деди, а мен жалпы адамдарга пайгамбар болуп жибердим дейт. Бул хадис Сахих Бухари, Муслимде келген. Бул хадистен далил пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сөзү: жер жүзү, жер мага мечит, намаз окулуучу жана тахур, тазалануучу нерсе, таза кылынып берилди деген сөзү. Андан кийин ушул жерге чейин бул аалым таяммумду айтып бүттү. Таяммумдун шарттарыны, таяммумдун фарыздарыны, таяммумдун сыпатыны эскерип өттү далилдери менен. Эми андан кийин кийинки маселеге өтүп атат. Ал маселе кандай? Ошол эми даарат алууну үйрөттү, гусул кылууну үйрөттү, таяммум кылууну үйрөттү. Даараты жок адам эмнелерди кылса болбойт? Биринчиси: биринчиси, намаз окуса болбойт. Дааратсыз намаз окуса болбойт. Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам айтат: дааратсыз намаз кабыл болбойт деди. Экинчиси болсо, таваф кылса болбойт деди. Дааратсыз таваф кылса болбойт. Буга далил Тирмизиде келген хадисте пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам айтат: таваф, Кабанын тегерегинде таваф кылуу бул намаз сыяктуу эле дейт, бирок бул тавафта силерге сүйлөөгө уруксат берилген дейт. Демек, бул намаз сыяктуу болгондон кийин ага дагы даарат алыш керек. Дааратсыз биринчи намаз окуса болбойт, экинчи таваф кылса болбойт. Үчүнчүсүн айтып жатат: Куранды, мусхафты кармаса болбойт деди. Буга далил Аллах Таала Курани Каримде: бул Куранды бир гана тазалар гана кармайт деди. Бул Куранды дааратсыз кармаса болбойт экендигинде аалымдар арасында, сахабалар арасында, табииндер арасында ижма түзүлгөн. Ал ижмады Исхак ибн Рахавайх деген аалым эскерген. Дааратсыз адам ушул үч нерсени кылса болбойт: биринчи, намаз окуса болбойт, экинчиси, таваф кылса болбойт Кабада, үчүнчүсү, Куранды кармаса болбойт дааратсыз. Андан кийин айтып жатат: эми жунуп болгон адам эмне кылбайт дегенде, жунуп болгон адам ал дагы ушул үч нерсени да кылбайт: намаз окубайт жунуп болгон абалда жана таваф кылбайт, жана ошондой эле Куранды кармабайт. Андан кийин айтып жатат: жана ошондой эле ал Куран окубайт деди. Төртүнчүсү, Куран окубайт. Дааратсыз адам Куранды кармабай эле окуса боло берет. Ал эми жунуп болгон адам жатка дагы Куранды окуса болбойт. Буга далил Али радиаллаху анху айтат: кана Расулуллах саллаллаху алейhi вассалам, пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам бизди ар кандай абалда Куран окутуп, Куран үйрөтөт эле, окуйт эле, бир гана жунуп абалында гана Куран окубайт эле деди. Бул хадис Сунан Аби Дауд, Тирмизи, Насай, Ибн Мажахда келген. Андан кийин айтып жатат, бешинчиси: жунуп адам мечитте дааратсыз отурса болбойт деди. Буга далил пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам айтат: мен мечитти жунуп адамга дагы, хайыз келген аялдарга дагы адал кылбайм деди. Бул хадис Абу Даудда келген. Бирок бул аалым айтып жатат: била вуду, дааратсыз дейт, жунуп маалда даарат албай отурса деди. Мындан түшүнөбүз, эгерде жунуп адам даарат алган болсо, жуунбай эле даарат алган болсо, Анда мечитте отурса, ага уруксат берилет мечитке отурууга. Буга далил Ата ибн Ясар деген табиин айтат: «رأيت رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يجلسون في المسجد وهم مجنبون إذا توضأوا وضوء الصلاة». Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларынан көрдүм дейт, эгер алар жунуп болгон болсо, жунуп абалында дагы мечитте отургандарын көрдүм дейт, эгер алар даарат алышкан болсо дейт. Демек, даарат алган болсо, жунуп адам мечитте отурса болот. Ал эми кажет муктаждык үчүн болсо, мечиттин ичинен өтүү керек болгон болсо, муктаждык үчүн мечиттин ичинен өтүү керек болгон болсо, дааратсыз деле жунуп адам өтсө болот. Буга аятта келген: жана жунуп адам дагы мечитке кирбейт, бир гана ошол ичинен өтүп бараткан болсо, ага уруксат берилет дейт. Демек, жунуп адам дааратсыз мечитте отурса болбойт. Ал эми даарат алгандан кийин мечитте отурууга уруксат берилет. Жана ошондой эле даараты жок болсо дагы, жунуп адам мечиттен өтүп кетүүгө уруксат берилет. Жунуп адамга ушул беш нерсе тыюу салынат: биринчиси — намаз окуу, экинчиси — таваф кылуу, үчүнчүсү — Куранды кармоо, төртүнчүсү — Куранды окуу, бешинчиси болсо мечитте дааратсыз отуруу. Ушул беш нерсе гусул адамга, жунуп болгон адамга гусул алганга чейин тыюу салынат. Ал эми даараты жок адамга намаз окуу тыюу салынат жана таваф кылуу тыюу салынат жана Куранды кармоо, ушул үч нерсе. Андан кийин хайыз келген жана нифас келген аялдар эмнелер тыйылат, ал жөнүндө эскерген. Аны, иншалла, кийинки сабакта хайыз жана нифас бөлүмүндө кошуп окуйбуз. Бүгүнчө ушул жетишиктүү, иншалла. Саллаллаху.